Ушул Чоң Эминде өзүбүздө Орто Кайыңды деген кооз жерибиз бар эле. Ошол Орто Кайың деген кооз жерибизде туристтердин эс алуу бир борборун куруп атам. Ошол 5 айдан бери ошол куруп атып, бир өзүмдүн кесип, баягы ойлонуп жүрүп, жаратылышты кандай кылып коргосок болот деп, тияктан бияктан сураштырсак, Перетто деген долбоор, ушул кесиптер менен сүйлөшүп, алардын советтерин угуп, алар да айтып калышты: мындай жерге деген ушундай бир жакшы бир комплекс куруп атсаңар, очистной сооружение куруш керек. Очистной сооружение болгондо дагы биз ошол жерден баягы экологияны да бузбайбыз. Анан мен сразу макул болдум, очистной сооруженияны койдук. Перетто долбоор бул экологияны абдан коргоп, Перетто долбоору ушундай экологияны жакшы рекомендация бере турган долбоор экен.